Бүгүн Борбороздагы Кожомкул атындагы спорт ордосунда жаңы жылдык белек 2012 аталыштагы жарманке башталды. 4 жылдан бери бул иш-чараны Кыргызстандын соода өнөр жай палатасы өткөрүп келет. Алгач жарманке расмий түрдө ачылып, ага карата келген элге чакан концерт коюлду. Андан соң жаңы жылга карата майрамдык костюмдардын көргөзмөсү болуп өттү. Жарманкени шаар тургундары жана конокторуна жаңы жыл алдында жакшы маанай тартуу максатында уюштуруп жатабыз дейт соода өнөр жай палатасынын вице-президенти Султанбек Макашев. Бул жердеги катышып аткан 60-тан ашык компания булар өндүрүп аткан өздөрү катышып атышат. Ортомчулары жок. Демек ортомчулардын ала турган 15-20% берде жок. Базардагы баа менен салыштырганда мына ошончо пайыз бул жер төмөнүрөк болот да. Аталган жарманкеде өлкөбүздө белгилүү компаниялардын кийим кечелеринен тартып, азык-түлүк, тамак аш, суусундуктардын түрлөрү коюлду. Ал эле эмес, жөнөкөй өнөр ээлери да өздөрүнүн колунан жаралган эмгектерин кое алышты. Мисалы, Жумагул Ташиев мырза жарманкеге өзүнүн колунан жасалган сөйкө сувенирлерин алып келген. Өзүм жасап, өзүм баштап жүргөн иштер да бул керамикач. Бул саймал таштарды байланыштырып иштейм. Андан сырткары жардамчылар пайда болот дегендей. Акырындан кыздарым жардам берет, жолдошум Тоюмбүй жардам берет, боорекинде сөйкө, мындай жасалма, мындай эмелергеч, кичинекей сувенирдин нерселерге. Жаңы жылдык товарлардын базар басынан бир топ арзандыгы өтүп жаткан бул жарманкенин өзгөчөлүгү десек болот. Жарманкеге келген кардарлардын санында мурунку жылдарга салыштырмалуу арбын. Демек жаңы жылдык дастыркөнгө керектүү шарап ичимдиктери жана таттуу азыктарды дал ушул жактан таба алса болчудай.